Бөлмөлөрүндө санариптештирилди. Баардык дарыгерлер ар бир кабинетте, иш бөлмөсүндө бирден, экиден врачка бирден компьютер орноштуруп бергенбиз. Медицина борборлору электронный системага өткөн. Биз пациенттерди алдында, поликлиниканын алдында күттүрбөй эле, үйдөн телефон аркылуу, интернет аркылуу запиське жазып, прием кыла алабыз. Келген адам ушул жерден эле биздин үй бүлөлүк медицина борборунда кандай кызматтар көрөт, кимге кириш керек, ушул жерден эле маалымат алса болот. Баардыгы мына сааты менен көрсөтүлгөн. Электрондук кылып мына киргизе баштаганбыз. Мынакей, биздин медрегистратор Гүлчахра. Саламатсыздарбы! Келгендердин баардыгын ушул компьютерден, база данныхтан издеп табат сыра тез эле. Анан ушул жерден анан кайсы дарыгерге барат, КИФ чыгарып беришет. Талондор аркылуу келип, очередьсиз, өзүнүн убактысында келип врачка көрүнсөк болот. Бул пациентке дагы, врачка дагы кыйла жеңилдик. Келгендерине оозеки түшүндүрүп атабыз. Ар бир дарыгер, ар бир медайым үйүнө барган сайын айтып атат: силер келип, кезекке келип, атайын келип ора болбогула, телефондон эле кезек менен тургузуп койсоңор, саатына жазабыз, ошол сааты менен келсеңиздер, мен кабыл алам.